саламатсыңарбы балдар бүгүн менен кайрадан тогузунчу класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү анда месе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл қойып жазып алсыңар сабактын темасы спирттер Бұл сабакта сілер спирттер жөнүндө түшүнүк алып алардың классификациясы менен таанышасыңар бир атомдуу эки атомдуу жана атомды спирттердің құрамын курамын түзүлүшүн салыштырасыңар ошондой эле спирттердин сапаттык реакцияларына байқо жүргісіп, реакцияларынын теңдемелерин түзүүгө үйрөнөсүңөр анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй спирт деген эмне деген суроого жооп жоғы алып андан кейін аларды классификациялоо жолдору менен таанышалык биринчи спирттин эрежесин окуп көрөлү спирттер молекуласында каныккан көмүртектин атомдору бир же бир нече гидроксил же обаш топтор менен байланышкан углеводороддордун туундулары анда бул эрежеге ылайык азыр силер менен каныккан көмүртектин атомдору обаш тоо менен кантип байланыша тургандыгын эрежелерин эске салып алалы мисалдарга көңүл бурсаңар биринчи мисалда силер көрүп турасыңар көмүртек атому төрт байланыш менен байланышты бирок алардын кош байланыш менен байланышкандыгын көрүп турасыңар анда мындай бирикмелери туруксуз болуп калат экинчи мисалды карайлы эки көмүртектин атому же ар бир көмүртектин атому бирден гидроксил тобу менен же обаш тобу менен байланышты эгерде молекулада эки гидроксил тобу болсо мындай бирикмелери спирттер гликольдор деп аталат эгерде ушул эле эки гидроксил тобу бир эле молекулага жайгашса кандай болот мына көңүл буралы эки гидроксил тобун бир эле көмүртектин менен байланыштырдык албетте мындай бирикмелер дагы туруксуз болот анда эсиңерге сактап жыйынтык чыгарып алгыла эгерде көмүртектин атомдору кош байланыш менен байланышса же болбосо көмүртектин атомуна эки гидроксил тобу байланышып калса мындай бирикмелер туруксуз болуп саналат экен мына ошондуктан ар бир көмүртектин атомуна бирден гана гидроксил тобу байланышышы керек экен мына ушуга жараша алар ар кандай түрдүү классификацияланат анда биринчи классификациясы менен таанышалы спирттер жалпысынан үч топко бөлүнөт чектүү спирттер чексиз спирттер ароматтык спирттер азыр чексиз спирттер дагы экиге бөлүнө тургандыгын билип алалы алар алкенолдор алкенолдор деп аталат эмне үчүн ол деген мүчө уланды азыр жогорудагы чектүү жана араматтық спирттердин мисалын қарағанда, эмне үчүн ол экендигин қарап көрөлүк мисалы чектүү спирттер бұл чектүү углеводородтордун туундулары болуп саналат анда чектүү углеводородтордун биринчи өкүлү метан CH4. Андағы бир суутектин атомы о аш OH тобу менен же гидроксил тобу менен алмаышса анда ch 4 эмес CH3 деп жазылат ал эми ордына ордуна OH о аш тобу гидроксил тобу жазылат мына ошондуктан саш үч OH о деп жаздык анда ароматтык спиртти кантип жазабыз ароматтык бирикмелерди силер менен өткөн сабакта таанышканбыз мисалы бензол биринчи өкүлү анда бул бирикмени жазганда ch үч OH о ашты сш эки о аш деп жазып алабыз бир сутек атомунун ордуна бензолдун радикалы фенил радикалын байланыштырабыз эгерде бул структуралык формуладагы ар бир көмүртектин атомун санап валенттүүлүгүн тууралай турган болсоңор фенил радикалы c алты аш беш болуп калат эмне үчүн алты болгон жок анткени бир суутектин атому c аш эки тобу менен байланышып атат бул молекулалык формуланы жыйынтыктап жазсаңар валенттүүлүгүн дагы бир жолу түшүнө аласыңар мына менен ароматтық спирттердин бир мисалы менен тааныштык азыр ушул заттарды атаған үйрөнөлү CH3 OH, бұл бир көмүртектин атом болгондуктан мет деген мүчө уланат бул чектүү углеводродтордун туундусу анда ан мүчөсү уланат метан ал эми OH тоу тобу ол мүчөсүн уладык метан ол бул спиртте метил спирти деп да атайбыз анткени цаш үч радикалы алкандардын радикалы же метандын радикалы болуп саналат ал радикал метил деп аталарын өткөнбүз ал эми оаштооу болгондуктан метил спирти деп атадык метанол метил спирти анда ароматтык спиртти кантип атайбыз саш эки оаш биз жогоруда айттык саш эки -OH, деп эмне үшін жазылғандығын анткени бир суутектин атомы фенил радикал менен Бұл бұл бензолдун туундусу анда фенил деген сөзді кошуп атайбыз метанолдың астына фенилді кошсок фенил метанол деп аталат же босы бұл зат бензил спирти деп аталат Бұл жөндесілер 13қастың химия курсунда кененирээк зат менен танышасыңар. азыр алкенолдордун мисалын карайлы саш эки Қошпайланыш, CH, ch саш эки OH. ош бул спирт анын аталышын атағанда, чексиз спирттерде н мүчөсү уланат ан мүчөсүнүн ордуна анткени молекулада қошпайланыштың байланыштын бар экендигин көрүп турасыңар анда атын атоодо эки эрежеге бірауыз. Қошпайланыштың бар екендігіне, жана OH, гидроксил тобунун ордына көрсөтүү менен керек мына ошондуктан биринчи номерлөөнү OH тобынан баштап 1, 2, 3 деп номерларды қойып алдық. Атын атағанда 3 көміртек пропан әлеме қош байланыш болғандықтан мүшесі проп N болып қалады. Андын ордына N деп өзгөрттік. Әлеме қош байланыш болса, 2 көміртекте тұрғандықтан N-дің жанына 2 деген санды жасауыз. Әлеме OH гидроксил тобы 1-ші көміртекте тұрғандықтан ол мүшесін ұлап 1 деп қойауыз ол деген бұл оаш тобу бар же болбосо спирт экендигин түшүндүрөт ал биринчи көмүртектин атому менен байланышкандыктан бир деп койдук ушундай эле алкинолдордун мисалын карайлы саш үчтүк байланыш ц цш эки оаш көңүл бургула анда бул жерде ин мүчөсү болгондуктан үчтүк байланыш болуп жатат жогорудагыдай эле эреже менен номурлар жүргүзөбүз дагы пропин эки ол бир деп атайбыз дагы бир классификациясы менен таанышалы гидроксил тобунун санына жараша дагы бөлүнөт бир екі эки үш үч Егер эгерде молекулада бир обаш тобу болсо же бир эле гидроксил тобу болсо анда мындай спирттер олдор деп аталат ол мүчөсү гана уланат эгерде молекулада эки обаш тобу же гидроксил тобу болсо эки атомдуу деп аталат бул учурда ди олдор деп аталат ал эми үч да болсо үч гидроксил тобу же обаш тобу болот мына ошондуктан булар три олдор деп аталат анда азыр силер менен булардын ар бирине бирден мисалды карап көрөлү бир атомдуу спирттер булар кайсылар силер турмушуңарда көрүп жүрөсүңөр этил спиртте медициналык спирт анын молекуласынын моделине көңүл бурсаңар кара түстөгү көмүртектин атомдору ак түстөгү суутектин атомдору кызыл түстөгү кычкылтектин атомдору анда Биринчи көмүртектин атомы қара түстөгү. 3 суу тектин атомы менен байланышкандыгын көрүп турасыңар. CH3. Ғарағыла, ал эми экинчи көмүртекти карагыла, ал эки суу тектин менен байланышты. Бұл жерде OH тобу менен белгилеп көрсөтүп коёюн. Мына ушуга көңүл жазабыз. CH3 биринчи көмүртекти шар өзөк моделден карагыла, 3 суу тектин менен байланышты. Ал эми экинчи көмүртек болсо, CH3 деп жазган жокпуз. CH2 деп жаздык. Ал эми бир байланыш болсо, сутектен атомы түз байланышпастан кычкылтектин атомы аркылуу байланышкандыктан о деп жасып, андан су текті жастық. о аш тобу менен байланышты Бұл заттын атын атағанда, екі көмүртектин атомы әт деген мүчө менен уланат анда бұл этандын туындысы, мына ошондуктан этанол деп аталат Бұл жерде гидроксил тобуна қарап этанол деп атадық. анда C2H5OH деп жыйынтыкталган молекулалық формуласын этил спирти деп атайбыз эмне үчүн анткени C2H5 бул этандын радикалы ал радикал этил радикалы мына ошондуктан этил деген сөздү жасып, құрамында OH тобу болгон заттар спирттер деп айтып өттүк мына ошондуктан этил спирти деп аталып калат экен мына ушул сыяктуу силер башка гомологиялык катарларын жазып аларды атағанды үйрөнсөңөр болады. азыр эки атомды спирт менен таанышалы мисалы этилен гликоль этилен гликоль сироп сыяктуу таттуу жүз токсон жети градус цельсияда кайнай турган суюктук сууда ар кандай катышта ээрий алат этилен гликоль суу эритмесинде оңой менен тоңбой турган касиетке ээ мына ошондуктан бул зат сууну тоңдурбай турган автомобилдерде антифризге тасольго кошуу катарында колдонулат экен анын формуласына көңүл буралы Құрамына көңүл қара қара түстегі көмүртектин атомдору түстегі түстөгү суутектин атомдору түстегі қычқыл тектіні атомдору анда көмүртектин атомына көңіл бургула ар бир көмүртектин атомы екіден ақ түстегі шар менен демек эки менен андан сыртқары үшінші байланышы болсо суутек менен байланышпастан силер көрүп турасыңар мына кычкылтектин атому аркылуу байланышты биринчиси дагы экинчиси дагы анда кантип жазабыз формуласын жазганда с ш эки о аш саш эки оаш деп жазабыз атын атаганда эки көмүртекке көңүл бурабыз анда этам болот эки оаш тобу болгондуктан ди деген мүчө уланат ол деген бул гидроксил тобу экендигин түшүндүрөт ал эми гидроксил топтору биринчи жана экинчи көмүртекте жайгашкандыктан ал номурлар коюлат этан диол деп аталат же босы бұл зат этилен гликоль деген ат менен азыр үч атомды спирт менен көңіл бұрғыла, бургула мисалы глицерин баардыгыбызга белгілі зат Бұл заттың молекуласының моделіне көңіл бурсаңар үч көміртекті көріп турасыңар қара түсті, үч гидроксил тобун көріп турасыңар ар бир көмүртектин атому о аш менен байланышты анда формуланы мындай жазабыз CH2OH о Алеме эми кийинки көмүртек аш, аш валент түлік нережесіне анан о аш анан с ш эки аш демек үч атомды спиртте үш гидроксил тобу болады кен. атын атағанда жүргі сөйбіз. 1, 2, 3, анда пропан триол Анткені үш гидроксил тобу бар алар болсо биринчи экинчи үчүнчү көміртекте жағашқандықтан пропан триол бир эки үч деп номурланып коюлат же болбосо бул зат глицерин деп жогоруда айтып өттүк азыр болсо ароматтык спиртти мисал менен таанышалы ароматтык спирттер бензолдун туундулары анда бензолдун молекуласындагы көмүртек атому алты суутек менен байланышса алардын бир суутегинин атому гидроксил тобу менен алмашып туундуну пайда кылат мисалы мына азыр мен силерге жазып көрсөттүм суутектин атомун жок кылып жазсак бул жерде фенил радикалы деп аталат ал фенил радикалындагы бир Көміртектің атомы гидроксил тоу менен байланышығанда фенолды пайдағалады көн. Бензол C6H6, а фенол болса, C6H5OH болады. Әнкенің бір сөтектің орнына гидроксил тоу байланышты. Әлемі фенил радикалын жасқанда, C6H5 деп жазып, бір байланышты бош қойығыз. Анда келгілі. Бұл сұрағы жоу перуменен жоғырт алған білімдерсі текшеріп көрілі. Жалпы формулаға тура келі үші молекула қайсы. Сілерге асыр формула сұнышталды cnh 2 плюс 2O деген. Андасыр сілерменен таңшыған 4 спирттен қайсынысы шуға тура келеді, қарап көрілі. А. CK5OH етіл спирті. Б. Етілен гликол. В. Глицерин фенол. Бұл формулалар мені азырлы өттік анда жыйынтык чыгарып туура жооп тандасаңар биринчи жооп а экинчи жооп б үчүнчү жооп в төртүнчү жооп г силер азыр формуладагы кычкылтектин атомунун санына көңүл бөлүп деле жыйынтык чыгарсаңар болот гидроксил тобунун санына жараша формула кандай жазылат жыйынтык чыгарганды азыр туура жоопту жазганда үйрөнөлүк мен силерге туура жоопту сунуштайм өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көрсөңөр туура жооп биринчиси а эмне үчүн карагыла биринчи формула cnh 2 аш плюс эки о формуласына туура келет ал эми экинчисиникин кантип жазабыз CNH2N эки н жазып алабыз бул чексиз бирикменин формуласы ал эми оаш 2 экөө болгондуктан кашага алып экини қойдық. анда үчүнчүсүн жазганда сн аш экин минус 1 деп жазабыз анткени экинчи көмүртектин атомун эске алгыла валенттүүлүк бойынша бир эле сутек менен байланышып турат 1 O 3 e ал эми акыркысы болсо сн ш эки минус алты о болот анда жооптун тууралыгын текшерип чыгарып коелук формулада силер көрүп тургандай көмүртек атомдун саны эки ошондуктан эндин ордуна экини койсок анда экини экиге көбөйтүп экини кошсок алты болот формула c эки ш алты о мына ушул формулага ылайык калган гомологиялык катарларын түзүп жазсаңар болот азыр силер менен бир нече спирттердин мисалдары менен тааныштык анда алардын ичинен бир атомдуу эки атомдуу жана үч атомдуу спирттер экендигин кантип билүүгө болот алардын сапаттык реакцияларына байкоо жүргүзүп жыйынтык чыгарып теңдемелерин түзгөндү үйрөнөлүк анда эмесе көңүл буралы этилен гликоль жана глицерин эки атомдуу спирт жана үч атомдуу спирттин мүнөздүү өкүлү деп айттык аларга мүнөздүү сапаттык реакциялар кайсыл экендигин тажрыйбадан байкоо жүргүзөбүз тажрыйба үчүн глицерин алынды этилен гликоль алынды биринчи пробиркага глицерин куюлуп жатат Натрийден гидроксидінен эритмесин куйдук Шелоч, натрий ш ага жездин сульфатынын көгүлдүр түстөгү эритмесин куйганда көк түстөгү чөкмө пайда болду бул жездин гидроксиди бул реакция силерге тааныш азыр пайда болгон чөкмөнү глицеринге ала пайда болгон чөкмөнү глицеринге тамчылаттык эритменин өңүн байкоо жүргүзгүлө ачык көк түстөгү эритме алынды чөкмө эрип кетти демек реакция жүрдү пробиркага даярдалып алынган жестин гидроксидин азыр этилен гликолго куюп көрөлү ушундай эле реакция жүрөт анткени 2 атомдуу 3 атомдуу спирттердин курамында гидроксил тобу бар экенин билесиңер чөкмөнү куйсак ачык көк түстөгү эритме алынды демек спирттик гидроксил тобу реакцияга кирди деп чыгарсаңар этилен гликольго мүнөздүү сапаттык реакцияга байкоо жүргүздүк анда тажрыйбаны дагы бир жолу эске алып андан кийин теңдемесин түзөлү тажрыйба үчүн жездин сульфаты натрийдин гидроксиди алынды ал эми пробиркага болсо жездин гидроксиди жана этилен гликоль куюлуп алынды эсиңерде болсо керек жездин гидроксиди жаңы даярдалды аны даярдоо үчүн силер көрүп тургандай натрийдин гидроксидине жездин сульфатынын эритмесин тамчылатканда көк түстөгү чөкмө пайда болгон ал эми чөкмөнү этиленге куйганда көгүлтүр түстөгү тунук эритме алынды реакция кандай жүрдү теңдемеге көңүл бурсаңар этилен гликольду жазып алабыз эки атомдуу спирт ал жездин гидроксиди менен реакцияга киргенде натыйжада жездин гликоляты алынды жана эки молекула суу бөлүнүп чыкты суунун бөлүнүп чыгышына көңүл бурсаңар спирттин курамындагы суутектин атомдору жездин гидроксидіндегі 2 обаш OH тобу менен байланышып 2 молекула сууну бөліп чыгарды глицеринге мүнөздүү сапаттык реакцияның теңдемесин жазалық. глицериндин формуласын азыр эле үйрендік. үйрөндүк құрамындағы 2 эки гидроксил тобу гана жездин гидроксиди менен аракеттенишет натыйжада жогорудагыдай эле глицерат алынат 2 молекула суу бөлүнүп чыгат бул жездин глицераты деп да аталады. азыр силер менен бир атомдуу жана эки атомдуу спирттерге мүнөздүү болгон сапаттык реакцияларга байкоо жүргүздүк ал эми ароматтык спирттерде қандай реакциялар жүрөт алдыдагы тажрыйбага байкоо жүргүзүп көрөлүк ароматтык спирттердин мисалы катарында фенол менен тааныштык фенолго мүнөздүү сапаттык реакциялар менен танышалық. тажрыйба үчүн фенол алынған. ага темирдин үч валенттүү хлориднин эритмесин куябыз эритменин түсү өзгөргөндүгүн көрүп турасыңар сия көк түскө өттү демек реакция жүрді. реакция жүргөндүгүн теңдемени түзүп далилдейлик анда реакцияның теңдемесин жазыш үшін тажрыйбаны дагы бир еске эске салып алалы тажрыйба үчүн темирдин үч валенттүү хлоридин фенолдун эритмесине куйдук бул учурда эритменин өңү да, өзгөрүп сия көк түстөгү түскө өттү анда реакцияның теңдемесин жазып далилдейли реакция кандай жүрдү фенолдун формуласын жазып алабыз з алты аш беш о аш же структуралык формуласын жазганда алты бурчтук формасында бензолду жазып алабыз ал эми темирдин хлориди ферм хлор үч деп жазылат фенолдун молекуласындагы суутек атому кыймылдуу ал хлор атом менен байланышып бөлүнүп чыгат анда темир үч валенттүү болгондуктан үч байланышын жаздык анын эки хлор атомун өзүн жазабыз дагы ал эми бир хлор атомунун ордуна кычкылтек атом менен байланыштырдык натыйжада аш хлор бөлүнүп чыкты ал эми пайда болгон заттын аты темирдин үч валенттүү ди хлор деп аталат бул реакцияны өзүңөр үчүн жазып алсаңар болот анда келгиле жогорудагы алган билимдерибизди жыйынтыктоо үчүн дагы бир жолу суроого жооп берип ойлонуп көрөлүк силер азыр этилен гликолдун структуралык формуласын көрүп турасыңар эки атомдуу спирт бул молекуладагы уюлсуз коваленттик байланыш кайсы силер суроого жооп бериш үчүн мисалдарга көңүл бургула биринчи жооп көмүртек менен суутек атомунун ортосундагы байланыш экинчи жооп көмүртек кычкылтек атомунун ортосундагы байланыш үчүнчү жооп көмүртек көмүртек атомунун ортосундагы байланыш төртүнчү жооп кычкылтек жана суутек атомунун ортосундагы байланыш эгерде жогорудагы реакцияларга байкоо жүргүзгөндө теңдемелерин түзгөн учурда алардын айырмачылыктарын салыштырып карап турган болсоңор анда туура жоопту тандай аласыңар деп ойлойм молекуладагы уюлдуу коваленттик байланыштын жыйынтыгын чыгарууда алардын терс электрдүүлүгүн да эске алсаңар болот анда мен силерге туура жоопту сунушташ үчүн багыт берейин көмүртек көмүртек атомунун жайгашкан ордуна көңүл бургула эки көмүртектин атомы өз ара байланышты бул мисалда болсо көмүртек жана кычкылтек атомунун байланышына көңүл бургула азыр болсо кычкылтек менен суутек атомунун байланышына көңүл бургула андан кийин көмүртек жана суутек атомунун байланышына көңүл бургула анда жыйынтыкты чыгаралык туура жооп төртүнчүсү бул жерде молекулада уюлдуулук пайда болот натыйжада кыймылдуу суутектин атомдору реакцияга кирүүгө жөндөмдүү деген сапаттык реакциялардын теңдемелерин жазганда айтып өттүк бул мисалдарды өзүңөр үчүн жазып алып айтылган теңдемелерди дагы бир жолу кайталасаңар болот биз менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө айрым гана спирттердин мисалдары менен таанышып аларды классификациялоого үйрөндүк ал эми спирттер дагы турмушта каякта колдонулат жана аларды кантип атоого болот жана кандай реакция кирет бул жөнүндө өз алдыңарча окуп үйрөнсөңөр болот анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аяна келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта тургула